Саламатсыз бу ардактуу телегөрүүчү. Назарыңыздарда бир апта ою өлкөдөгү орчундуу окуяларды тизмектеген апта маалыматтык программасын баштайбыз. Сиздер менен Абдумалик Базарбаев болом. Кыргызстандын жүрөгү баткен. Өткөн жылдагы Тажикстандын чек арадагы куралдуу кол салуусу эскерилди. Бул куралдуу жаңжал бүтүндөй Борбор Азия чөлкөмүн кооптондурган. Кыргыз-Тажик чек арасындагы кандуу жаңжал Головной суу тилкесинде башталып, 28-29 апрелден 1 майга чейин созулуп кеткен. Жаңжалда 36 кыргызстандык курман болуп 180'ден ашууну жараталган. Жүздөгөн турак жайлар, соода борборлор жана социалдык объектилер талкаланган. Өзгөчө достук арка айылдары аскердик аткылоонун майданында калган. Андан бери мамлекеттик башчылар бир нече ирет жолугуп чек ара боюнча тынымсыз келишимдер түзүлдү. Эки өлкө коопсуздукту сактоо, курал колдонбоо тууралуу макулдашканы менен ок атышуу орун алган жаңжал кайталанып келет. Өлкө башчысы Садыр Жапаров өткөн жылдагы чек ара жаңжалын эгемендүүлүктөгү эң оор мезгил катары сыпаттап, чек ара көйгөйүнө чекит коюуда кыргыз элинин улуттук кызыкчылыктары жогору коюлуп сүйлөшүү жолу менен гана чечиле тургандыгын айтып келет. Бул аптада кызыл талкууга алынган байрактар сокку уруучу учкусуз учактары боюнча маалымат төгүндөлдү. Өлкөнүн улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети Тажикстандын байрактар сокку уруучу учкусуз учактарын сатып албаганын кабарлады. Атайын кызматтын маалыматына ылайык тажик тарап байрактарды чыгарган туркиялык ишкана менен келишим түзгөн эмес. Ишенимдүү маалыматтарга караганда тажик тарап байрактар учкусуз учуучу учактарды чыгаруучу Байкар Макина компаниясы менен ошондой эле башка ушуга окшогон туркиялык өндүрүүчүлөр менен учкусуз учуучу учактарды сатып алуу боюнча келишим түзбөгөндүгүн маалымдайбыз деп айтылат атайын кызматтын билдирүүсүндө. Бул жумада 2010 жылдагы кандуу июнь окуяларындагы тергөө иштери кайрадан коомчулукка жарыяланды. Улуттук коопсуздук комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев 25 апрелде башкы прокуратурага 2010 жылдагы июнь коогасына байланыштуу көп катары сурак берди. 27 апрелде президент Садыр Жапаров дагы кооголаңдын иши боюнча башкы прокуратурага суракка кирди. Дүйнөлүк экономикалык кырдаал оор болуп турган шартта Орусия Кыргызстан үчүн бүтүндөй чектөөлөрүн алат. Орус өкмөтү ушул жылдын 16 майынан тартып Кыргызстандын жарандары үчүн мамлекеттик чек арадан өтүүдөгү, андан тышкары Орусиянын жарандарын Кыргызстанга кирүүсүнө чектөөлөрдү алуу чечимин кабыл алды. Бул тууралуу Орусиянын Кыргызстандагы элчилигинин басма сөз кызматы билдирди. Ага ылайык Кыргызстандын жарандары Орусияга бардык өткөрүү пункттары аркылуу өтсө, ал эми Орусиянын жарандары Орус-Казак чек арасы аркылуу өтө алышат. ЭЭП өлкөлөрүнүн Орусияга чек ара өткөрүү пункттары аркылуу кирген жарандардан ПЦР тесттеринин жыйынтыгын талап кылбайт. Кезекте бир апта бою өлкөдөгү урунтуу окуялар менен таанышып алыңыздар. 25 апрель дүйшөмбү. Кыргызстан улуттуу өзгөрүүлөрдүн жана илимий инновациялык саясаттын өркүндөтүүнүн алдында турат. Бул күнү Бишкекте Креатив-Фо биринчи фестивали уюштурулду. Президент Кыргызстандын чыгармачыл коомчулугу келечекте туруктуу өнүгүүнүн кыймылдаткыч күчтөрүнүн бири боло турганын айтты. Ак тилек көзөмөл өткөрүү пунктунда министрлер кабинетинин төрагасынын биринчи орун басары Арзыбек Кожошов жана Казакстандын премьер-министринин орун басары соода жана интеграция министри Бахыт Султановтун жолугушуусу өттү. Анда өткөрүү пунктунун иши менен жеринде таанышып, кыргыз-казак мамлекеттик чек ара тилкесиндеги жүк ташуучу унаалардын топтолушун көрдү. Козголгон кылмыш ишинин алкагында Керемет банк ачык акционердик коому зыяндын ордун толугу менен толтурду. Банктын жооптуу кызматкерлери тарабынан тиешелүү 5 жеке компанияга 2,6 миллион АКШ доллары жана 323 миллион сом өлчөмдө насияны банкка ашыкча баалоо менен ликвиддүү эмес мүлктү күрөөгө коюу менен берүүгө макулдук берилген. Орусияда кызмат өтүп жатып каза болгон кыргызстандык аскердин сөөгү өз мекенине коюлду. Ал Ош облусунун Өзгөн районунда Кара Дыйкан айылында туулган. Маркумдун тажиясы 23 апрелде Жаза айыл өкмөтүнө караштуу Кара Дыйкан айылында өттү. Бейшембе. Ош шаарында батирдин терезесинен 30 жаштагы кыз секирип өз өмүрүн кыюуга аракет кылган. Жерине 6 куткаруучу тартылып, кызды терезенен түшүрүп, туугандарына жана милицияга өткөрүп беришкен. Жерлерди мыйзамсыз басып алгандар 5 жылдан кем эмес жоопкерчиликке тартылат. Бул күнү Ош облусунун бардык айыл өкмөттөрү жана жер адистерине мыйзам күчүнө киргени түшүндүрүлдү. Жогорку кеңеш өлкө боюнча мыйзамсыз турак жай курулган 30 000 гектар жерди документтештирүү тууралуу мыйзамын кабыл алган. Мыйзамсыз жер басып алуу фактылары Бишкек, Ош шаарлары жана Ош облусунда көп катталган.
Ош шаарынын 40 жакын тургуну Кала мэри Алмазмамбетов менен жолугушууну талап кылып, Ош мэриясына келишти. Алар түштүк резиденциянын айланасына көп кабаттуу үйдүн курулушуна каршы. Башкы прокуратура аскер кызматкерлеринин маянасын кымырган фактыны аныктады. Коргоо министрлигинин 20636 аскер бөлүгүндө кызмат адамдары финансылык документтерди жасалмалоо жолу менен аскер кызматчылардын маянасына арналган 900 000 сомдон ашык акча каражатын өз пайдаларына сиңирип алышкандыгы аныкталды. 27 апрель шейшембе. Бул күнү Токтогул районунда 5 килограммдан ашуун бангизат сатуучулар кармалган. Токтогул районунда кылыч аттуу жарандан 1600 сомго 70 грамм гашиш бангизаты сатып алынган. Андан кийин шарттуу сатып алуучуга 2000 сом акчага 110 грамм гашиш бангизатын экинчи ирет саткан. Оң рулдуу унааларды алып кирүү демилгеси колдоо тапкан жок. Жогорку кеңештин укук тартип, кылмышка жана коррупцияга каршы күрөшүү комитети Кыргызстандагы жол кыймылы жөнүндө мыйзамга өзгөртүү киргизүү демилгесин карап, аны толук четке какты. Илимдеги изги кыздар келечектеги кубаттуу өлкөнү кура алат. Бул күнү Ош мамлекеттик университетинде илимдеги кыздар долбоорунун алкагында STEM фестивали уюштурулду. İçki İşler Ministerliğinin tergöö kızmatının kızmatkerleri upuzala para alu faktısı boyunca karmaldı. Atayın kızmat 200 000 som ölçümde akça karajatın talap kılıp alıp çatkan yerinden aga tergöçü milicianın mayorun kolgo tüşürdü. 28 апрель бейшембе Бишкек Торгат айланма жолунда ИЛТР телеканалынын кызматтык унаасы Opel Zafira чыгыштан батышты көздөй бара жатып алдында кетип бараткан КАМАЗдын артынан сүзүп алган. Кырсыктын кесепетинен телеканалдын кызматтык унаасынын айдоочусу жеринде көз жумган. Ош облусундагы айыл өкмөттөрдү текшеринин негизинде 12 айыл өкмөттүн кызматын кароо боюнча райондук администрация башчыларына бул күнү облустук өкүлчүлүктө коллегиялык жыйын уюштурулуп, район башчыларына эскертүүлөр берилди. Бул күнү министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров жүрөк ооруп ооруканага жаткырылды. Акылбек Жапаров улуттук кардиология жана терапия бөлүмүндө жүрөк оорусу жана кан басымынын төмөндөшүнө байланыштуу келип түшкөн. 29 апрель жума. Бул күнү түштүк батыш бажысынын кызматкерлери жалпы баасы 6 миллион сомдон ашуун калян үчүн аткезчилик чылымды кармашты. Аткезчилик менен келе жаткан товар Ош облусунда ДАФ унаасынан табылган. Бишкек шаардык прокуратурасы Борбордогу таштанды полигондун курулуш долбоорун ишке ашыруудагы мыйзам бузуулар боюнча иш козгоду. Кылмышта Бишкек санитардык полигон муниципалдык ишканасынын мурдагы директору Болот Асаналиев камак алынып, Бишкектин мурдагы мэри Албек Ибраимовко жана кеңешчисине айыбы сыртынан угузулду. Ош шаарынын мэриясынын муниципалдык ишканалары мыйзамсыз иштеткен каражаттарын толугу менен кайтарды. Бул күнү шаардын бул жылдагы социалдык көрсөткүчтөрүн жана көйгөйлөрүн талкууга алган коллегиялык жыйын уюштурулду. Президент Садыр Жапаров 29 апрелде Манас айылы этнографиялык комплексинин реконструкциялоо боюнча долбоору менен таанышты. Буга чейин мамлекет башчысы интервьюлардын биринде жакынкы арада комплекстин реконструкция болоорун, анткени азыркы абалы өтө начар абалда экенин айткан. Апрель айынан тарта өлкөбүздөгү социалдык тармактын кызматкерлери жана мугалимдердин маанасы 50%-дөн 100%га чейин көтөрүлдү. Бул көрсөткүч соңку 20 жылдан берки эң алдыңкы пайызды түздү. Кыргызстанда мугалим болуп иштөө абройлуу эмес. 30 жашка чейинки мугалимдердин саны 10%-дан ашпайт. Мугалимдердин айлыгы жогорулаганы менен бирок аларга талап катуу коюулары эскертилген. Мектептерде аттестациялоо иштери жүргүзүлүп, билим берүү тармагындагы адистердин кесипкөйлүгү талап кылынат. Аны менен бирге 30 жылдан бери орду жылбаган окуучулардын билим сапатын көтөрүү эң негизги максат. Бул жолку апта маалыматтык программабыздын коногу да сыккан педагог ошмунун проректору Шарипова Мастура Сайпидиновна болот. Саламатсызбы жеке студиябызга куш келипсиз. Мугалимдердин алгачкы жолу десем жаңылбасам керек 100%-дык көрсөтүлгөн эмгек акысын колуна алды. Бул ошол эле убакта мугалимдерге агартуу тармагына өмүрүн арнагандарга кандай шык, кандай дем берди? Саламатсыздарбы урматтуу теле көрүүчүлөр? Рамазан айыңыздар менен, туткан розуңуздар кабыл болсун. Оштуу телерде компаниясынын жалпы жамаатына ушул Рамазан айында береке, чыгармачылык, жигердүүлүк каалайбыз. Албетте, Абдымалик мырза, бүгүн эң актуалдуу Рамазан айында ар бир мугалимдин үй бүлөсүндө бир кубаныч ушундай ургуштап турган учурда эфирге чакырып калганыңыз мен үчүн аябай сыймык. Анткени 2021 жылдын
13 октябрында, ушул шаршемби күнү мугалимдер үчүн чоң бир жарлык катары, сүйүнүч катары жогорку кеңеште министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров 2022 жылы мугалимдердин эмгек маянасы көтөрүлөт дегенде биз көп деле мурдакыдай эле кабыл алганбызда чын эле көтөрүлөбү, ушул маселе ишке ашабы деп бүгүнкү күнгө чейин бүдөмө келгенбиз. Ал эми президентибиздин жигердүү кадамдары, чоң камкордугу, мугалимди материалдык дагы, моралдык жактан дагы колдоосу мына бүгүн баарыбызды кубандырып, чындыгында сөз тармактарда, башка жактарда, мугалимдер мектептерде учурашкан жерде баарынын маанайы көтөрүнкү. Анткени алардын көп жылдык күткөн эмгектери сабырдын түбүсү аралтын дегендей бүгүн кайтты. Билим берүү системасын жаңыртууга, окуучулардын билим деңгээлин көтөрүүгө майына канчалык деңгээлде өбөлгө болот, шарт түзүп берет? Эң жакшы суроо бүгүн жашоо үчүн күрөш. Жашоо үчүн ар бир үй бүлө мектепке 20 жыл, 30 жыл, 35 жыл кагылып иштеген агайларыбыз, эжелерибиздин бардыгынын нан таап жеген жери бул мугалимдик кесиби. Үй бүлөсүн багат, ошол менен уул кызын үйлөйт, турмушка берет, ошол менен өзүнүн участогунда дыйканчылыктарын улантырат. Мына бүгүн мугалимдердин материалдык жактан колдоого алынышы бул мамлекеттин, келечектин колдоого алынышы деп эсептейбиз. Анткени ким миң кыйын болгон адис дагы, асманга, космоско учкан адис дагы мугалимдин партасынан көтөрүлгөн. Мугалимдин жардамы менен сабаттуулук ачылып, каттанып, ошонун негизинде мына сиздерге окшогон мыкты журналисттер мугалимдердин колунан үлгү алып келет. Биздин президентибиздин эң бир олжолуу кадамы эмнеде болду? Мына өзүңүздөргө маалым болгондой, алдыдагы Садыр Жапаровдун президент болгондон кийинки шайлоолорунун бардыгында мугалимдердин укуктарын жана милдеттерин ачык алып чыгалды да. Буга чейин мугалим колуна кагаз алып, класстагы окуучуларын унутуп калып, көрүнгөн үйлөрдүн алдына барып, көчөлөргө барып, катуу жамгырдын башканын жааганына карабастан өзүнүн милдетин аткарып, шайлоо агитациясында, үгүттөө иштеринде жүргөн. Мугалим ар тараптан кысымга алынган, текшерүүлөр күчөгөн. Мугалимдин укуктары мугалим өзүнүн укугу жөнүндө эмес, мугалимдин ашыкча милдеттери коомдо бир жагымсыз жагдайларды жарата баштаган. Мейли жетекчилерди тек коёйлу, мына окуучулар дагы мугалимдердин укуктарын тебелеп, жаманатты кылып, сөз тармактарга чыгарып, мугалим гана күнөөлүү, мугалим гана иштен кетиш керек, а окуучу апапакай, атена папакай деген нерсени бүгүн биздин ал жолтой ажообуз Садыр Нургожоевич баарын тизмектеп, ордуна коюп, мугалимдин статусун Кудай буюрса бир топ алдыга жылдыр деп айта аламын. Рахмат. Майына менен бирге мугалимдердин жоопкерчилиги, анын үстү дагы ошол эмгек акынын жогорулаганы менен эле аларга дагы кандай талап коюлуш керек? Ий жоопкерчиликти канчалык деңгээлде күчөтүш керек? Эң сонун биз эмнеге барышыбыз керек? Ашыкча кагаз иштери, мугалимдин ишенбиликтерге катышуусу, мугалимдин кайсы бир кананы ремонттоосу деген маселелер башка планга жылып, мугалим таза окуучунун олимпиада жеңүүчүсүнө, сапаттык көрсөткүчүнө, окуучунун сүйлөө маданиятына, окуучунун ой жүгүртүүсүнө, окуучунун сүрөт тарталуусуна, англис тилинде таза сүйлөөсүнө, кыргыз тилинде таза сүйлөөсүнө мугалим гана жооп бериш керек. Мугалим маянаны алган учурда эмнеге күч алат? Мугалим үй бүлөсүндө бир топ көйгөйлөрү чечилет. Мугалимдин биринчиден көңүлү тынчыйт, бардык болгон мүмкүнчүлүгү класстын ичине киргенде окуучуга гана багытталат. Мугалим эмнеге жетише алат? Мугалимге талаптарды күчөтүү менен биз келечектеги сабаттуу коомду, сапаттуу билимди түптөй алабыз деген негизги идея менен бара алабыз. Жана айткандай, ушул Кыргызстанда мугалим болуп иштөө негизи абройлуу эмес. Негизгиси ушул майнанын өтө төмөн болгону буга себеп болуп келет. Эми ошол эле менен бирге бул алыс каймактардагы мектепте дейбизби, же райондор тоолуу мектептерде, айрым учурда мына шаарларда дагы жаш адистердин кадрдык жетишпестиги аябай курч да. Эми ушул майнанын жогорулашы менен коомдо мугалимдин статусунун жогорулатуу менен биз жаш мугалимдерди мектепке кайра тарта алабызбы? Абдан маанилүү суроо, анткени Абдымалик мырза, өзүңүз дагы күбө болгонсуз.
көрөбүз. Бир нече жылдар аралыгында, акыркы 15 жылда биз Ош мамлекеттик университетине, башка жогорку окуу жайларга абитуриенттер келгенде биздин педагогикалык тармактагы мугалимдик кесиптеги орундарыбыз бош калган. Бюджеттик орундар толбой калган учурлар болгон. Эмне үчүн? Анткени коомдо мугалимдин статусу ушунчалык түшүп кеткендиктен атене дагы башка абитуриент дагы жалаң гана бизнесмен боломун. Мен юрист боломун, мен прокурор боломун, мен депутат боломун. Адис болом эмес, мен президент боломун, депутат боломун, вице-премьер боломун деген нерселерге багытталып калганда, анткени ошондой жашоо биздин коомдо кооз элдерге жагымдуу, ал эми мугалимдин майда-чүйдө эмгектерин эч ким мындай байкабай калган учурлар болгон. Анан биз ошол мугалимдик кесипке келген абитуриенттерди толтуруу үчүн жер-жерлерге барып, мектептерге барып семинарларды уюштуруп, окуучуларга стипендияларды берип, колдоруна сертификаттарды берип, канча сайрап келсек дагы, келгенден кийин абитуриент өзүнүн билген тармагына өзүнүн талонун тапшырган учурлар болгон. Мен эмнени айткым келет ушул учурдан? Бүгүн мамлекет мугалимге мамлекеттик мамиле жасаган учурда, мына бүгүн Кудай буйруса мен ушул жылы үмүттөнүп отурам, көптөгөн улан кыздар мугалим болом. Демек мугалим деген бул кесиптердин падышасы экен. Мугалим анан жөн эле адам мугалим боло бербейт, Абдымалек мырза. Ар бир эле адам Кудай назар салган адам гана мугалим боло алат. Мугалимдик ал тубаса талант болуш керек. Мугалим баланы жашоону, үй бүлөнү жана мамлекетти сүйө алыш керек. Баарыбыз эле келип мугалимдик кесипти аркалай албайбыз. Ошон үчүн мугалимдик кесип биринчиден улуу, экинчиден назик, үчүнчүдөн бул өтө төмөн түшүктүү. Рахмат. Дасыккан педагог катары, илимдин доценти катары айтсаңыз, мугалимдерди мындай ичинен билесиз да, мугалимдердин түйшүгүн дагы бир жолу айттыңыз. Азыр дагы баса белгилеп кеттиңиз, мамлекеттик деңгээлде мамиле жасала баштады депчи. Дагы кандай камкордук керек? Турак жай салуу, айтмакчы баягы ашыкча текшерүүлөрдү күч органдары, укук коргоо органдары болобу? Кайсы тараптан дагы кандай колдоо керек? Абдымалек мырза, эң сиздин баягы баары бир журналисттин жүрөгү элге жакын болот дегени, ошонун сиздин жүрөгүңүздөн ушундай сонун суроолору чыгып атат. Мен дагы бир жолу мамлекеттик жетекчилерге ыраазычылык айтуу менен мындай сунуштарды айтмакмын да. Батыр энелер бар мугалимдердин арасында. Бир үйдө 5-6дан балдары менен чогуу жашагандарга жер участкаларын берүү жеңил формада. Аларды кыйнабастан атаңа бар, энеңе бар деген документ менен эмес, жер участкалары менен камсыз кылуу. Шаарда өтө активдүү чыгармачыл мугалимдерге атайын баарын чогултуруп туруп, ипотекалык арзан пайыз менен үйлөрдү салып берүү. Бул дагы бүгүнкү күндө мугалимдин чыгармачылыгына дем бере турган нерселердин бири. Ошондой эле мугалимди сапатка гана жоопкерчилик кылуу. Сен өзүңдүн окуткан 30 окуучуңдун олимпиададагы жыйынтыгына, келечектеги вузга тапшыргандагы жыйынтыгына жана башка жоопкерчилигин сен жооп бересиң, а сенин иштей турган кабинетиңди, кааңды түзүп берүү ал башка адамдардын иши. Ремонт жөнүндө, башка жөнүндө ойлонбоңуз. Сиз ата-энелердин жоопкерчилигин канааттандырыңыз, ата-эне сиздин үстүңүздөн арызданып келе турган болсо деп мугалимге талаптарды коюш керек. Мугалимди бүгүн ата-эне тандап калган учур дагы бул жакшы нерсе. Бирок мугалим түнү азыраак уктайт, күнү бою толук эмгектенет да. Мугалимдин качан көңүлү ток, мугалимдин үйүндөгү баласынын курсагы ток маселеси көйгөйү жок болгон учурда бардык Кыргызстан боюнча мугалимдер ошончолук деңгээлге чыкканда мамлекетибиз сабаттуулук жактан, сапат жагынан эң жогорку деңгээлге чыгат деп баарыбыз кепилдик бере алабыз. Рахмат. Эми бул ушунча мугалим боюнча тема болуп аткандан кийин өзүңүз да баса белгилеп кеттиңиз. Соңку учурларда коомчулуктун үрөйүн учурган мугалимдерди ошол окуучулар тарабынан шылдыңдоо катары чыгарылган тасмалар интернет желесинде толтура. Анын негизгиси ошол мугалимдин статусунун төмөндүгү да. Бул нерсеге коомчулуктун кайсы бир тарабын күнөөлөө мүмкүн эмес, бирок бул нерсени алдын алып жок кылуу максатында дагы кандай аракет болуш керек? Албетте бул нерсени биз мыйзам менен, кимдир бирөөгө жазана салуу менен, кимдир бирөөнү иштен четтетүү менен бул нерсени жоя албайбыз. Бул эмнеден башталат? Бул бала бакчадан, үй бүлөдөн, мамлекеттен, жогорку кеңештен. Мен мисалы жогорку кеңеш мага эмне кылып берди, президент эмне кылып берди эмес, ата-эне отуруп алып баласына мейли урушсун мугалим,
Анткени сенин келечектеги билимиңе мугалим жооп берет. Мен үйдө эмнени жасай алам сага? Мен дыйканчылык менен жүрөм, мен талаада жүрөм, мен базарда жүрөм. Сен мугалимди гана болушуң керек. Мугалим менен сенин билимиң сабаттуулугуң өсөт деген принципке баарыбыз келип ата-энелер мугалимди кудай катары тутсак, кудайдан ушул сүйгөн пендеси катары мына мугалим биздин үй бүлөбүз үчүн ыйык деген принципти бардыгыбыз койсок, мына мен дагы ата-энемин. Келечекте сиз да ата-эне болосуз. Ата-энелер ушундай бир мугалимдин статусун көтөрүп койсок, балдарга азыраак болушуп, мугалимдерди көбүрөөк колдоп койсок, бала ата-энени дагы мугалимди дагы сөзүн мыйзам катары кабыл алат. Биз эмне үчүн сөз тармактарда болгону кыргыз билим берүү тармагында көбүрөөк ушул нерсеге барып атабыз да, интернеттен айрым учурларда дүйнөлүк деңгээлде өзүң уят болуп калганыңды сезесиң да, болбогон эле нерсени карап туруп тартып алып чыгарып коебуз. Анын жыйынтыгында мугалим күнөөлүү жок. Мугалим эч качан окуучуну жөндөн жөн урушпайт, жөндөн жөн аны тилдебейт, аны жакшы болсун, ата-энеңдин ушул эмгегин актагын деген нерсеге айтат. Бул нерсенин ар тараптуу жактары бар. Мектеп менен ата-энелердин тыгыз иштеши, мектеп менен ошол айыл өкмөттөрдүн тыгыз иштеши, мектеп менен шаардык билим берүү мекемелери, райондук билим берүү мекемелери, тез-тез түшүндүрүү иштери, сиздерге окшогон мыкты журналисттердин видеороликтери, улам-улам байма-бай мугалимдин статусу жөнүндө айта берсек, коом ошол нерсени өзүнө алат, ынанат жана окуучулар өздөрүн мугалимге карап туруп бир күн сөзсүз түрдө түздөйт. Рахмат Атаев, студиябызга келип өзүңүздүн омоктуу ой пикириңизди, сунушуңузду бергениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Дайым ушул эл агартуу тармагына өз үлүшүңүздү, салымыңызды кошуп жүрө бериңиз. Рахмат эжеке. Чоң рахмат. Мамлекет билим берүү системасын өнүктүрүүгө жана педагогтордун эмгек шарттарын жакшыртууга болгон күч аракетин жумшайт. Апрель айынан тарта мугалимдердин жана социалдык кызматкерлердин майнасы 100%га чейин жогорулады. Бул үчүн өлкө казынасынан 26 миллиард сом сарпталды. Бул каражаттардын бардыгы балдардын сапаттуу билим алуусу жана мугалимдердин жашоо шартын жакшыртуу үчүн арналат. Аймактардагы мектептерде эмгектенген мугалимдер майнасын колуна алып кубанып турган кези. Жогорулаган айлык менен жоопкерчилик дагы күчөтүлөт. Апрель айынан тарта өлкөбүздөгү социалдык тармактын кызматкерлери жана мугалимдердин майнасы категорияга карап 50%'дан 100%га чейин көтөрүлдү. Бул өсүш соңку 20 жылдан берки эң алдыңкы пайызды түздү. 309 миңдей кызматкер үчүн казынадан 9 айга 26 миллиард сом бөлүнгөн. Анын ичинде билим берүү системасына 16 миллиард сом каралган. Карасуу районундагы Токтомуса Алимбеков атындагы билим берүү комплексинин башталгыч классынын мугалими Анипа Алимбекова агартуу тармагына өз өмүрүнүн 38 жылын арнады. Эмгек тажрыйбасында биринчи жолу 100%дык майнаны колуна алганына кубанышты. Анипа айымды март айына чейин эмгек акысы 15 миң сом болсо, ошол эле саат менен бүгүн колуна 29 миң сом алды. Мен колума 29 миң айлык алып, семьям менен өзүм дагы жалпы коллектив жамааты менен кубанычтуу күндөрдө отурабыз. Айлыкты көтөрүү менен бул эң чоң өбөлгө болду деп эсептеймин. Себеби мугалим калкы бир гана ак мээнети менен эмгектенет. Мына ошол биз ак мээнетибиздин негизинде көптөгөн жаш муундарды тарбиялап өстүрдүк. Мен ойлоймун, ушул президентибиздин жарлыгы менен мына айлыгыбызды көтөрүшүн максатында мугалимдердин ишке болгон кызыгуусу менин өзүмдүн байкоом боюнча кеч эле ушул биздин мектепте өтө жогорку деңгээлде болду. Мындан ары дагы өтө издөнүү, өтө кызыгуу менен эмгектенет деген ойдомун. Кыргызстанда мугалим болуу иштөө абройлуу эмес. 30 жашка чейинки мугалимдердин саны 10%дан ашпайт. Ал эми мектептердеги майнанын жогорулаганы жаш адистердин кесибине болгон кызыгуусун арттырууда. Билим берүү тармагында иштегенине 2 жылдын жүзү болгон Малика Шымжанова англис тилинен сабак берет. Жаш мугалим дагы 100%дык көтөрүлгөн эмгек акылуу болгонуна кубанычын жашыра албай турган чагы. Бул мезгилге чейин 23 сааттык сабагына 10 миңге жетпеген гана майна алса, апрель айынын эмгек акысы 22 миң сом болду. Айлыктын жогорулаганы жаш адиске шык берип үй бүлөлүк муктаждыгын чечүүдө дагы улуттуу жардам болгон.
Бул бир гана бизге жумуш убактысында, жумуш учурунда гана мотивация бербестен, үй бүлө өздөгү шартты дагы оңдоого жакшы өбөлгө түздү деп айта аламын. Жана дагы мугалимдердин жоопкерчилигин күчөттү. Ошол эле учурда, мисалы, сабактарды көргөзмөлүү өтүү, өз убагында келүү, ошондой эле окуучулардын билим сапатын көтөрүүгө болгон күч аракетибизди буга чейин дагы жумшаганбыз, мындан кийин дагы ошол эле аракеттер мындан дагы күчөтүлгөн даражада болот деп ишенем. Жана ошол эле учурда мен азыркы жаштарга айткым келет, мугалимдик кесиптин ээси болуу бул балдарга жакшы тарбия берүү менен бирге азыркы күндө жакшы айлык маянанын деле бир айлык маянага деле иштесе болот деген жыйынтыкка келип атабыз. Мамлекет башчысы Садыр Жапаров мугалимдердин айлыгы мындан ары дагы көбөйө турганын, бирок аларга талап катуу коюуларын эскерткен. Мектептерде аттестациялоо иштери жүргүзүлүп, билим берүү тармагындагы адистердин кесипкөйлүгү каралып, компьютер жана чет элдик сабактарынан эң жогорку квалификациядагы мугалимдерди кабыл алуу тапшырылган. Ошондой эле 30 жылдан бери ордунан жылбаган окуучулардын билим сапатын көтөрүү эң негизги максат болгон. Бүгүнкү чейин бизде жаш кадрлардын мектепке тартылуусу өтө кескин солгундап кеткен, себеби ушул айлык акынын аздыгынан болгон да. Азыркы учурда кийинки окуу жылына мен ойлойм, кадр менен камсыз болуусу дагы 100%дан дагы жогору болот деген ишеничте турам, себеби ушул күндө азыр бизде мугалимдер мектепке тартылуусу уже башталды да, келип жазылып кетип атышат. Буга чейин мугалимдер бизде азыр бир жылдык стажы менен 9000-ден 10000ге чейинки эмгек акы алып келсе, кечээ 1-апрелден баштап бир жылдык 3 жылга чейинки эмгектенген мугалимдердин эмгек акысы 20000-ден 25000ге чейин көтөрүлдү. Өлкөдө майнанын аздыгынан көптөгөн жаштар чет өлкөгө кетүүгө аргасыз. Улуттук статистикалык комитети узаган жылы орточо айлык акы 19586 сом болгонун жазган. Ошол эле учурда жашоо минимуму ар бир адамга 6332 сом деп эсептелинген. Ал эми социалдык, маданият, медицина кызматкерлери, мугалимдер менен илимпоздордун орточо айлык акысы 15000 сомдон гана болуп келген. Социалдык тармактын кызматкерлеринин майнасы жогорулаганы менен соңку базар баасына жана кымбат чылыкка дагы деле туруштук бере албай келет. Кыргызстандагы эң начар жолдордун бири катары саналып келген Ноокат жолун оңдоого даярдыктар башталды. Жолду кеңейтүү багытында кызыл сызыгынан сыртка чыгып кеткен жеке менчик үйлөрдү, дүкөндөрдү, тамактануучу жайларды бузуу иштери жүрүүдө. Турак үйүн аргасыздан бузууга мажбур болгон жашоочулар жолдун оңдолушуна каршы эместигин, бирок мамлекет тарабынан акчалай жардам керектигин айтышууда. Башталган иш аракеттер туурасында кийинки тасмада Айганыш Туратбек кызы айтып берет. Ноокат жолу кеңейтилип, капиталдык оңдоо иштери башталат. Белгилесек, бул жол бир нече жылдан бери оңдолбой, элдин нааразычылыгын жаратып келген. Мындан улам кызыл сызыктан өткөн ар кандай курулуштар алынууда. Алардын басымдуусун жеке турак жайлар ээлейт. Жол боюна чыгып кеткен курулуштарды бузуу иштери кызуу жүрүп жатат. Жергиликтүү бийлик жолду кеңейтүү максатында алынып жаткан курулуштарды бузууну курулуш ээлерине милдеттендирген. Жергиликтүүлөр курулуштар салынып жатканда эч кандай эскертүүлөр болбогонун, бардык уруксат кагаздар алынгандыгын айтып, азыр чыгымга учурап жаткандыгын билдиришет. Андыктан мамлекет тарабынан жардам берилсе дешет. Жашоочулардын көпчүлүгү бузууга уста жалдап, кызмат акынын ордуна курулуш материалдарын берип жаткандыгын билдиришти. Кеткен, айтып кеткен, кагаз берип кеткен, бузуйлар, нима кылыйлар, жолду кеңейтирабыз деп, буну жолду кеңейтиргени жакшы. Биз эми энди заманавий жашашыбыз керекми? Мына ушу давлаттан сатып алган үйүм болот. Давлат өзү салган, эч кандай биз красный линияга кирген эмеспиз. Яки бир өз башымчалык кылып сал. Мына ишенбесеңиз, мына жерде квитанциялары кече турат. Мындай объектилердин саны 132ге жеткен, алардын ичинен 86-сы жеке турак жайлар, 54-ү коммерциялык багыттагы курулуштар болсо, калганын тосмолор түзөт. Жол боюндагы курулуштар бузулуусу керектигин билдирүү үчүн белгилер да коюлган. Ноокаттын шаар куруу жана архитектура боюнча башкармалыгынын маалыматына караганда, 6 метрге чейин жол жээгине чыккан фактылар аныкталган. Мекеме ошондой эле тийиштүү кызматтар тарабынан жарандарга эскертүүлөр 2016 жылдан баштап эле берилип келгенин түшүндүрүү иштери болгонун белгилейт. 2002-2003 жылдары системе катуу болгон да. Системе катуу болуп, жер аянты, мол жер аянты болгон болсо, жер аянтынан өзү жаранга 8 сотик мыйзамдуу 8 сотикке токтом чыккан болсо, системе катуунун негизинде ал киши 10 сотикке, 15 сотикке чейин көрсөктөр даап алышкан. Анан калган бөлүктөрү арка жагына ашса жерлер артында калып калганда өздөрү жолго чыгып алышкан да, ошонун
Aynan oşan kesibetine oşol nesile kelip çıkartattı. Buzu işleri Zulpuyev jana Kokjar ayıl ökmöttörünün aymaqtarında 23 aprelde baştalgan. May ayının etegine çeyin kızıl sızıktan çıkkan kuruluştardı alu işlerin bütkörü plandalgan. Mınday buzu işlerine mamlekettik administrasiya tarafından atayın komissiyalık top tüzülüp, mıyzamsız kuruluştarda anıktaşkan. Al eme jarandar aytıp jatkan çıgımdardı mamleket kamsızdabayt. Kızıl kitebimiz var. Biz kızıl çekke girgen jokpız. Kızıl kitep bul jönüle jerge. Al eme kuruluşka bolsa bu arkitektura işkanası özünçö beret. Ошолор аныктайт. Бул кызыл китеп аныктабайт. Бул архитектуранын строительный снипптери бар, ошолорго жараша. Шаардын өнүгү, келечекте өнүгүсүнө жараша кызыл сызыкты ошолор аныктайт. Ошон үчүн элдин арасында кичине участкага алган документи менен и архитектурадан алган документтер менен кичине түшүнбөстүк болгон. Азыркы күндө дагы да түшүндүрүштөрүн жүргүзүп атат. Бул эми бир аз мыйзам бузулгандан кийин ким буса, ошо мыйзамды бузган адам тарабынан кайра каражатты кетиш керек да. Белгилесек Ошбаткен Разаков жолунун Нокат аймагындагы бөлүгүн оңдоо үчүн Транспорт министрлиги тендер өткөргөн. Аны жапониялык GICI уюму уткан. Оңдоло турган жол 28-чакырымдан 75-чакырымга чейинки аралыкты камтып, Нокат районун аралап өтөт. Жалпы 47-чакырымды түзөт. Айганыш Туратбек кызы, Белек Мусаев, Ош ТВ. Өткөн жылдагы Кыргызстан менен Тажикстандын ортосундагы чек арадагы куралдуу жаңжалга толук бир жыл болду. Андан бери мамлекеттин чек арасына 30 жылдан бери чеп болуп келген Баткенге өзгөчө статус берилип, жеңилдиктер каралды. Куралдуу кол салууда талкаланган айылдар калыбына келтирилип, эки тараптуу бир катар келишимдер түзүлдү. Бирок жыл башынан бери чек арадагы ок атышуу эки ирет кайталанды. Кыргыз-Тажик чекарасындагы кандуу жаңжал Головной сот өлкөсүндө өткөн жылы ушул күнү башталган. Коңшу өлкөнүн куралдуу кол салуусу 28-29 апрелден 1 майга чейин созулуп кеткен. Жаңжалда 36 кыргызстандык курман болуп 180ден ашууну жараталган. Жүздөгөн турак жайлар, соода борборлор жана социалдык объектилер талкаланган. Өзгөчө достук арка айылдары аскердик аткылоонун майданында калган. Андан бери мамлекет башчылары бир нече ирет жолугуп, чек ара боюнча тынымсыз келишимдер түзүлдү. Эки өлкө коопсуздукту сактоо курал колдон бу туралуу макулдашканы менен ок атышуу орун алган жаңжал кайталанып келет. Өлкө башчысы Садыр Жапаров өткөн жылдагы чек ара жаңжалын эгемендүүлүктөгү эң оор мезгил катары сыпаттап, кыргыз элине кайрылуу жолдоду. Президент чек ара маселесине чекит коюуда улуттук кызыкчылыктар жогору коюлуп, сүйлөшүү жолу менен гана чечиле тургандыгын айтты. Мындан тышкары Баткен өлкөнүн эгемендүүлүгүнүн жана экономикасынын эң негизги өзөгү экенин белгилеп, дубанга болгон камкордукту тизмектеген. Өткөн жылдагы куралдуу кагылышуу өлкөбүздүн чек арадагы коопсуздугуна олуттуу жана кечиктирилгис көңүл буруу зарыл экендигин ачык айгинелеп койду. Ошондуктан куралдуу күчтөрүбүздү чыңдоо максатында өлкөбүздүн тарыхында биринчи жолу республикалык казынадан керектүү заманбап аскердик техникалар жана башка жабдыктар сатып алынды. Бул багыттагы иш-чаралар мындан ары уланат. Кыргыз-Тажик мамлекеттик чек арасындагы талаштуу делген чек ара тилкелери боюнча маселелер дале болсо көйгөй бойдон калууда. Аны чечүү бизден кылдаттыкты, сабырдуулукту жана ыраттуулукту талап кылууда. Чек ара көйгөйлөрүн кошуна мамлекет менен бири-бирин сыйлоонун, урматтоонун алкагында тынчтык сүйлөшүү жолдору менен гана чечүү зарыл экендигин бүгүн дүйнөдө болуп жаткан окуялар тастыктап койду. Азыркы учурда талаштуу чек ара тилкелери боюнча бир пикирге келүү максатында эки тараптуу мамлекеттик комиссия ыраттуу түрдө ишин улантып жатат. Жылыш жок эмес, аз да болсо жылыштар бар. Куралдуу кол салууда Кыргызстан 1,351,000,000 сом чыгым тарткан. Соодагерлердин ар бири эң аз эле дегенде 1,000,000 сом чыгым тартып ишкерлигинен ажыраган. Мамлекет жеке тараптар талкаланган социалдык объектилерди жана жеке турак жайларды калыбына келтирген. Жарандар үчүн шаарчаларды түптөп, каза болгондордун үй бүлөсүнө кенемте дагы төлөнгөн. Кен областы 8 соц объекттерди куруп бүттүк. Бул мектептер, ФАП жана бала бакчалар. Андан тышкары 8 багыттагы үйлөр жолдор бүттү. Бул 250 миллион каралган. Бул боюнча дагы Баткен областын өнүктүрүү багытында ушул оор шарттарды эске алуу менен Кыргыз Республикасынын жарлыгы чыккан. Бул Баткен областына өзгөчө статус берүү боюнча. Бул өзгөчө статустун алкагында бир канча жеңилдиктер биздин Баткен областынын элдерине каралып, министр кабинети тарабынан токтом чыккан. Андан тышкары атайын Баткен областын өнүктүрүү программасы бекитилип, жол картасы түзүлгөн.
Дал ушул чек ара аймагын андагы жергиликтүүлөрдүн жашоо шартын жакшыртуу максатында Баткен облусунун өнүктүрүү программасы кабыл алынган. Анда дубанда 10 ири инвестициялык долбоорду ишке ашыруу, 7 гез ири логистикалык борбор куруу жана Разаков шаарындагы аэропортту модернизациялоо пландары каралган. Казынадан Баткенди өнүктүрүүгө жылына 500 миллион сомдон бөлүнүп берилиши бекитилген. Ага улай дүйнөлүк банк Баткен облусунун өнүктүрүүгө 50 миллион доллар бере турганы айтылган. Азыр эми чындап Баткен облусунда президент тарабынан өзгөчө статус берилип, özgöçö jana köngül bölünüp atat. Бирок Канткен менен дагы чек ара зымдары тартылып чечилмейинче эл баары кооптуу абалда кала берип атат. Эми Бишкекте, Ошто бизде андай маселе болбогону менен Баткен областы, Жалал Абад областынын чектешкен Өзбекстандын чектешкен аймактарында проблемалар бар. Буга чейин Садыр Жапаров өзүнүн билдирүүсүндө эки өлкөнүн ортосундагы 972 чакырым чек ара тилкесинин 664 километри такталып, 308 чакырымы калганын айткан. Андан соң Тажикстандын башчысы Эмомали Рахмон да Исфарадагы сапарында чек аранын 68.4% макулдашылганын билдирген. Ош шаарында алгачкы жолу коңшу өлкөнүн чек ара боюнча илимпоздору катышкан эл аралык илимий конференция өткөрүлдү. Илимий жыйын Фергана өрөөнүндөгү чек ара конфликттери, учурдагы абалы жана келечеги деген темада талкууга алынды. Чөлкөмдөгү чек ара көйгөйүндөгү чырлар соңку мезгилдери курчуп, куралдуу жаңжалга жетип жатканы айтылды. Эл аралык илимий практикалык конференцияга Өзбекстан, Тажикстандан жана өлкөнүн бир катар жогорку окуу жайларынын илимпоздору баяндама жасады. Чек ара тилкелерин буга чейин өкмөттүн өкүлдөрү гана тактап келишкенин окумуштуулар белгилеп, илимий карталарды тийиштүү кызматтарга берүү сунушу берилди. Фергана өрөөнүндө улуттар аралык, диний жана башка социалдык көйгөйлөр көп экендиги дагы тизмектелди. Алгачкы жолу уюштурулган эл аралык илимий жыйындын резолюциясы кабыл алынды. Илимий конференция чөлкөмдөгү чек ара көйгөйлөрүнүн чечилишин жана коңшу элдин ынтымагын гана көздөйт. Мына ушул 30 жылдан акыркы тагыраак айтканда мына 2013-14 жылдардан бери активдүү болуп чыргайланып келе жаткан чек ара маселелерин мурда мамлекет өкмөт аралык жанагындай комиссиялар ишке ашырып келсе карап, муну окумуштуулар дагы бир отуруп илимий поздор отуруп илимий жактан өзүбүздүн оюбузду айтып ушулду чечкенге салымыбызды кошсок деп ушул конференцияны уюштуруп жатабыз. 90 илимий баяндама келип түштү. Түздөн түз чек ара маселесине байланыштуу 27 баяндама келип түштү. Мында кошуна Өзбекстандан атайын 3 илимий кызматкер келип баяндама жасап атат. Тажикстан Республикасынан онлайн режимде чыгып атат. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети Тажикстан байрактар сокку уруучу учкусуз учактарын сатып албаганын кабарлады. Атайын кызмат Кыргызстандын борбордук Азия чөлкөмүндө туруктуулукту жана коопсуздукту сактоо үчүн бардык күч аракетин жумшап, тынчтык жана жакшы коңшулук саясатын жүргүзүүдө. Кыргызстан Түркиядан сатып алган учкусуз учактарды Ооганстандагы кырдаалга байланыштуу борбордук Азия мамлекеттерине террордук жана диний экстремисттик коркунучтардан улам алганын белгилейт. Атайын кызмат кыргыз тарап коңшу мамлекеттерге каратып агрессивдүү саясатты эч качан карманган эмес жана карманбайт деп билдирди. Тышкы иштер министри Жээнбек Кулубаев жогорку кеңеште депутаттардын суроолоруна жооп берип жатып, кыргыз тарап Түркиядан байрактар сокку уруучу учкусуз учактарын коңшу мамлекеттерге сатпоону суранганын билдирген. Кулубаев Тажикстандагы байрактарды сатып алганы жөнүндө маалыматты чын экенин айткан болчу. Өткөн жылы декабрда улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин чек ара кызматына байрактар учкусуз учуучу аппараттары тапшырылган. Жакын эле Тажикстан Түркиядан байрактарды сатып алары тууралуу маалымат тараган. Бирок Тажикстандын расмий органдары бул боюнча маалымат тарата элек. Байрактар чалгын жана сокку уруу максатында колдонулуучу орто бийиктикте узак убакыт уча ала турган учкусуз аппарат. Улуттук коопсуздук комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев 25 апрелде башкы прокуратурага 2010 жылдагы июн коогасына байланыштуу көп катары сурак берди. Ал башкы көзөмөлдөөчү органдан чыккандан кийин журналисттердин суроолоруна жооп берип жатып, ошол кездеги убактылуу өкмөт мүчөлөрүнүн аракетин сындады. Жана Жалал Абаддагы Өзбек улуттук маданий борборунун мурдагы лидери, Жогорку кеңештин экс-депутаты маркум Кадыржан Батыровтун өлкөдөн чыгып кеткен жагдайы иликтенип, күнөөлүүлөр жоопко тартылышы керек
керек экенин билдирди. Уактылуу өкмөттүн мүчөлөрү Ташиевдин дооматтарына байланыштуу азырынча үн ката элек. 2010 жылы июнь коогасы маалында Ташиев Жалал Абад облусунда жүргөн. Ошол жылы күзүндө парламенттик шайлоодо Атажурт партиясынын тизмеси менен депутат болгон. Андан соң 27 апрелде президент Садыр Жапаров июнь окуясынын иши боюнча башкы прокуратурага суракка чакырылды. Садыр Жапаров ал учурда коррупция менен күрөшү боюнча улуттук агенттиктин комиссары кызматын аркалап турган. УКМК туура бир жыл мурда 2010 жылдагы убактылуу өкмөттүн мүчөлөрүнө козголгон кылмыш иши кайра тергеле баштаганын билдирген. Анда кылмыш иши Кадыржан Батыровдун өлкөдөн чыгып кетишине байланыштуу экенин кабарлаган. Анын алдында президент Садыр Жапаров атайын кызматка июнь окуясындагы материалдарды кайра иликтөөнү тапшырган болчу. Бул жума соңунда Карасу шаардык кеңешинин 57 жаштагы депутаты кестешинен токмок жегенин айтып ооруканага түшкөн. Маалыматка караганда окуя 15 апрелде болгон жана териштирүү жүрүп жатат. Милиция чатакташкан депутаттардын аты-жөнүн тактаган жок. 24 чекит кейжи сайты токмок жеген депутат Рустам Хатамов ал эми ага кол көтөрдү деген Абдырахман Назаров шаардык кеңештин спикери экенин жазды. Турмуш чекит кейжи сайтына Абдырахман Назаров Хатамовду урбаганын сөз талашып жакалашып кеткенин билдирген. Президенттин Ош облусундагы ыйгарам укуктуу өкүлүнүн орун басары Данияр Жаныкуловдун аймактардагы текшерүүлөрүнө парламенттин депутаттары каршылыгын айтып чыкты. Аравандан шайланган Жалолидин Нурбаевди орун басары каралап туура эмес маалымат таратып жатканы айтылды. Облус башчысынын орун басары айыл өкмөттөрдөгү рейдте эл өкүлүнүн мыйзамсыз иштерин ачыкталганын жөө келтирип депутат тууралуу президентке кайрыла турганын билдирген болчу. Бул жерде кыргыз тили гана. Орус мектебинде только орусча жазылсын деп кайсы мыйзамда бар? Ош облус башчысынын орун басары Данияр Жаныкулов кызматка келгенден бери алыскы айылдарда күтөөсүз рейдтерди өткөрүп келүүдө. Анда ооруканалар, мектеп жана башка мамлекеттик кызматтардын ишмердүүлүгү көзөмөлдөнүп, жыйынтыгында кызматынан кол жууган жетекчилер дагы болгон. Данияр Жаныкуловдун соңку рейди 26 апрелде YouTube-дагы жеке каналга айыл өкмөттү ээлеп алган Нурбаевдардын кланы деген аталышындагы материал жарыяланган. Анда текшерүүнүн жүрүшүндө аравандагы мыйзамсыз берилген жерлер аныкталганы ачыкталып, депутаттын жана анын туугандарынын аты аталган. Биз ошол жерге райондук деңгээлде комиссия түзүлдү. Атайын келип ошол маселенин териштирүүнүн үстүндө отурабыз азыр бүгүнкү күндө. Орун басардын текшерүүсүн эл өкүлүнө болгон каролоо жана жалган маалымат экенин жогорку кеңештин бүгүнкү жыйынында депутат Акылбек Түмөнбаев баштаган бир катар эл өкүлдөрү айтып чыгышты. Данияр Жаныкулов эл өкүлүнүн жеке аброюна шек келтиргенин айыпташты. Айрымдары орун басардын жасап жаткан иш аракетинин чын төгүнүнө карата комиссия түзүүн айтса, айрымдары борбордук бийлик тезинен комиссиясыз эле жооп алып келүүнү сунушташты. Мындан улам Данияр Жаныкуловко карата чара көрүү тууралуу протоколдук тапшырма берүү боюнча Талант Мамытовго кайрылышты. Жалалдин Нурбаев тетиги Ош облусунун ыйгарымдуу өкүлүнүн орун басары бир бала. Өзүңүздөр соцсеттен көрүп атасыздар. Ошол Нурбаевдин кланын ачтык деп ошо өзү блогер болуп алганбы же YouTube жылдызы болуп алганбы билбейбиз. Депутаттын укугун бузуп ошол бир баягы буйрук менен зам губернатор болуп иштеп аткан жигит депутатыбыздын баягы моралдык укугун, ошол элдин укугун бузуп атат да, эл тарабынан шайланып келген. Бүтүндөй бир парламент бийликтин бутагы бир зам губернаторго комиссия түзөбүзбү? Менимче кереги жок. Алмаз Акынжанович, маселени иликтеп туруп, сиз бүгүн кечке чейин ушул жерден бизге так жоопту берип коюңуз. Анткени урматтуу кесиптештер, эң жогорку бааны эл берет. Жалалидин Нурбаевка эл 3 жолу баасын берди. 10 000 көптөгөн добуштарды алып жүрөт. Бир сом акчасын кетирбей аравандан биринчи орун менен шайланып келди. Мындан өткөн баа барбы? Эл тандады. Данияр Жаныкулов 9 айдан бери Дубандын бардык аймактарында элдин арызынын негизинде текшерүү жүрүп келгенин айтат. Рейдтин жыйынтыгында ОДОНО мыйзам бузуулар ачыкталып, кызматтан кеткен жетекчилер четтен чыгарын билдирди. Көзөмөлдүн жыйынтыгында жеке тарапка мыйзамсыз өтүп кеткен гектарлаган жерлер мамлекетке кайтарылганын ырастап, айылдагы жемкорлор тынымсыз текшерүүгө алына берет деп токтолду. 30 жылдагы болуп келген өзүм билемдик жеп ичүү элдин ырыскысынан курсактарын өйдө коюп, ушул өздөрүнүн чөнтөктөрүн кампайтып курсагын тойгузуп жүргөндөрдүн бардыгына бөгөт коюп, ошол жердеги Ош облусундагы элдин, карапайым элдин жашоо шартын
жакшыртасыңар деп койгон милдет. Биз ошол милдетти гана аткарып атабыз. Бул жерде эч кандай жеке кызыкчылык же жеке таарыныч башка эч нерсе жок. Себеби мен ошол булсуна мына жана да айттым, жаңы ушу 8-9 айдын жүзү болду. Мен бул жерде таанышым дагы жок, бирөөгө таарына тургандай, тууган уругум дагы жок. Мен коргоп же башка жерге кызматка барып кое тургандай. Мен президенттин койгон тапшырмасын гана, губернаторубуздун койгон талабын гана мыйзам чегинде Жалолиди Нурбаев 2014 жылдан тартып Алинаров айыл өкмөтүн жетектеп турган. Президенттин өкүлүнүн орун басары дал ошол учурдагы мыйзам бузуулар тууралуу президентке өкмөт башчыга жана прокуратурага кайрылуу даярдап жатканын билдирди. Аймактагы 300 гектар жер чет өлкөлүк бир фирмага ижарага берилип, алар жер кыртышын бузуп күмөндүү өсүмдүк эгип келгенин айтты. Айыл өкмөттү эл өкүлүнүн туугандары басып алганы анык экенин кошумчалады. Жалолиди Нурбаевтин туугандарынын бардыгы жүрдү ошол жерде. Айылдык кеңештин төрагасы Розалы Кудайбердиев деген жигит Жалалидин Нурбаевтин бир тууган энеси. Ал айылдык кеңештин төрагасы болгон Жалалидин Нурбаев айыл өкмөт болгон. Эки бир тууган бир айыл өкмөттө отуруп каалагандай калышканда айыл өкмөттүн ичинде. Ошол айыл өкмөттүн ичинде иштешкени бар, куда сөөгү, тайкеси, жээни, анан ошол жерге мен эл үчүн деп ишканаларды ачтым дейт. Ошол эл үчүн деп ачкан ишканалардын бардыгында Нурбаевтар иштейт. Бул окуя парламентте кезиптештери тарабынан көтөрүлүп, бирок Нурбаев жеке өзү үн каткан жок. Кече айылдын айрым тургундары Жаныкуловдун текшерүүсүнүн негизинде кызматтан алынган айыл өкмөттүн орун басарын кайрадан ордуна коюуну талап кылып чыгышкан. Кыргыз-казак өкмөттөр аралык кеңештин протоколуна кол коюлду. Бишкекте Кыргыз-казак өкмөттөр аралык кеңештин 10-чу жыйыны өтүп, анын жыйынтыгы боюнча келишимдер түзүлдү. Акылбек Жапаров менен Казакстандын өкмөт башчысы Алихан Смаилов катышкан жыйында тараптар 26 майда Кыргызстанга келе турган Казакстандын президенти Касым Жомарт Токаевдин расмий сапарын уюштуруу жана өткөрүүнү талкуулашты. Ошондой эле өкмөт башчылары эки өлкө ортосундагы соода-экономикалык кызматташтыкты мындан ары кеңейтүү, анын ичинде биргелешкен ишканаларды ачуу тууралуу кеп кылышты. Өкмөттөр аралык кеңеш Кыргызстан менен Казакстандын ыйгарым укуктуу органдарына экономикадагы артыкчылыктуу секторлорду, инвестициялык долбоорлордун реестрин түзүү жолу менен инвестициялык кызматташтыкты активдештирүү тапшырмасы берилди. Ал ортодо президент Садыр Жапаров Бишкекке келген Казакстандын премьер-министри Алихан Смаиловду кабыл алды. Жараткан жергебизге береке, элибизге ынтымак берсин. Өлкөбүздө өнүгү, дүйнөдө тынчтык гана өкүм сүрсүн. Рамазан айындагы туткан орозоңуздар кабыл болсун, алдыдагы эс алуу күнүңүздөр көңүлдүү өтсүн.